Бир аялдын 7 айлык баласы ичинен өлүп, боюнан алдырыптыр. Намазы кандай болот? Келген кан намаздан тособу? Тосот. 40 күнгө чейин келген кан ошо жанагы нифас болуп эсептелет. Анткени бала бойдон түшкөндө, ошол баланын кебетеси кирип калса, бала өкүмүндө болот да. А бул 7 айлык деген чоң адам деген сөз да. Кантип такыба боло алабыз? Амалга бекем болуш үчүн эмне кылыш керек дейт. Такыбалар туурай бериш керек. Ушу жол ошол да. Кудай Таалам тыйгандан тыйылып, буйруганды аткара берсеңиз, такыба болуп кете бересиз. Нарындын жайлоолорунда суук күндөрү жайында да таям менен намаз окуса болобу дейт. Меккеде таям менен окуган. Эгерде даарат алсаң, ооруп кала турган болсоң, үшүк уруп, ошо менен бир нерсе болуп кала турган болсоң, анда бир жөн. Андай болбосо, болбойт. Пайгамбарыбыз алейхисалам эми Макка, Мадина элестетип көргүлө, кар түшпөйт аякта. Анан ушундай катуу бир жерге барганда суук болуп, анан бирөө гусул болуп калып, таям кылсам болобу деген десе, бирөө болбойт деген. Анан болбойт экен деп, сууга жуунуп, кагынып өлүп калган. Анан пайгамбар силер өлтүрдүңөр деп айткан. Ошонунчу ошого шарият туура айтылыш керек.